Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна жана ковид илдети ошондой эле өпкөнүн сезгениши менен ооруп чыккандан кийинки кайра калыбына келүү өнүктүгү тууралуу Республикалык ден соолукту чыңдоо жана массалык коммуникация борборунун директору Алтымышева Нуриле Алмазбековна маалымат беришет. Брифингди ТЗОдон ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Эл ФМ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРнын YouTube каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР жана 1-радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Анда эмесе Айнура Бектургановна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио окуучулар. Добрый день, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. 29 июль 2020 жылга карата COVID-19 илдети боюнча республикада статистикалык маалымат менен тааныштырып кетейин. Акыркы 24 сааттын ичинде республика боюнча лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 диагнозу менен дарыланып 1047 бейтап ооруканалардан чыгарылды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 389, Ошто 100, Чүй облусунда 117, Ош облусунда 95, Талас облусунда 52, Нарын облусунда 31, Ысык Көл облусунда 110, Жалал Абад облусунда 92 жана Баткен облусунда 61 бейтап айыгып чыкты. Дарыланып айыгып чыккандардын жалпы саны 23343 түздү. 2020 жылдын 29 июлуна карата республикада лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 оорусунун 668 жаңы учуру катталды. Жаңы учурларды региондорго бөлүп караганда лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 98 түздү. Алар Бишкек шаарында 8, Чүй облусунда 39, Ош шаарында 8, Нарын облусунда катталган жок, Ысык Көл облусунда 2 учур, Талас облусунда 2, Жалал Абад облусунда 36, Баткен облусунда катталган жок жана Ош облусунда 3 учур катталды. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган жаңы учурлардын саны 570 түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 110, Чүй облусунда 43, Ош шаарында 72, Нарын облусунда 15, Ысык Көл облусунда 155, Талас облусунда 22, Жалал Абад облусунда 79, Баткен облусунда 27 жана Ош облусунда 47 учур катталды. Жалпылап айтканда республика боюнча 34515 учур катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 16115 учурду түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 учурлары 18400 түздү. Бүгүнкү күндө COVID-19 илдетинен жалпы стационарларда дарыланып жаткан бейтаптардын саны 9866 түздү. Алардын ичинен 4115 лабораториялык тарабынан тастыкталган учурлар, ал эми 5751 бул клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлар менен дарыланып жаткан бейтаптар. Региондор боюнча Бишкек шаарында 3951 бейтап дарыланып жатат, Ош шаарында 586, Чүй облусунда 1227, Ысык Көл облусунда 1037, Ош облусунда 1163, Баткен облусунда 489, Жалал Абад облусунда 862, Талас облусунда 338 жана Нарын облусунда 212. Бир сутка ичинде лабораториядан тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык COVID-19 учурларынан 18 өлүм катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 4, Чүй облусунда 2, Ысык Көл облусунда 1, Ош облусунда 1, Талас облусунда 1 учурлар катталды. Ал эми Баткен, Жалал Абад жана Нарын облусунда өлүм учурлары катталган жок. Жалпы COVID-19 илдетинен ооруп жаткан калктын арасында 27 июль 2020 жылга карата коронавирусту жуктуруп алган медицина кызматкерлердин саны 20 адамды түздү. Ош шаарында 1, Чүй облусунда 10, Ош облусунда 1
Жалал Абад облысында 6, Талас облысында 1, Ысык Көл облысында 1 медициналық қызметкер. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозы менен медициналық қызметкерлер арасында 2711 учур катталды. Алардын ичинен bir суткада 7 медициналық қызметкер стационарлардан дарыланып чыкты. Ал эми үй карантининен дарыланып чыккан қызметкерлердин саны 68 түздү. Жалпысынан республика боюнча 1595 медициналық қызметкер ооруканадан айыгып чыгарылды. На 29 июля 2020 года по коронавирусной инфекции в Кыргызской республике статистическая ситуация представлена следующим образом. Из стационаров страны выздоровело и выписано с лабораторно подтвержденным и клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 1047 пациентов. Из них в городе Бишкек 389, в городе Ош 100, в Чуйской области 117, в Волжской области 95, в Таласской области 52, в Нарынской области 31, в Ысыкульской области 110, в Жалал-Абадской области 92 и в Баткенской области 61. На сегодня всего с выздоровлением выписано 23 343 пациента. На 29 июля 2020 года по республике зарегистрировано новых 668 случаев COVID-19. Если посмотреть по регионам раздельно, то лабораторно подтвержденных случаев COVID-19 98. Из них в городе Бишкек 8, в Чуйской области 39, в городе Ош 8, в Нарынской области случаи не зарегистрированы, в Ысыкульской области 2, в Таласской области 2, в Жалал-Абадской области 36, в Баткенской области новые случаи не зарегистрированы и в Волжской области 3 случая. Клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев за сутки зарегистрировано 570. Из них в городе Бишкек 110, в Чуйской области 43, в городе Ош 72, в Нарынской области 15, в Ысыкульской области 155, в Таласской области 22, в Жалал-Абадской области 79, в Баткенской области 27 и в Волжской области 47. За весь период зарегистрировано на сегодняшний день 34 515 случаев, из которых лабораторно подтвержденных случаев COVID-19 16 115 и клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев 18 400. В стационарах страны на сегодня на лечении с диагнозом COVID-19 находится 9 866 пациентов. Из них с лабораторно подтвержденным диагнозом COVID-19 4115 и с клинико-эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 это 5751 пациент. Из них в городе Бишкек 3951, в городе Ош 586, в Чуйской области 1227, в Ысыкульской области 1037, в Волжской области 1163, в Баткенской области 489, в Жалал-Абадской области 862, в Таласской области 338 и в Нарынской области 213 пациентов. К сожалению, также регистрируются летальные случаи от COVID-19 в стационарах страны, и за сутки зарегистрировано 18 случаев смерти. Из них в городе Бишкек 9, в городе Ош 4, в Чуйской области 2, в Ысыкульской области 1, в Волжской области 1, в Баткенской, Жалал-Абадской, Нарынской области летальные случаи не зарегистрированы, и в Таласской области 1 случай. На 28 июля 2020 года также регистрируются случаи COVID-19 и среди медицинских работников, и новых случаев зарегистрировано 20. Из них в городе Ош 1, в Чуйской области 10, в Волжской области 1, в Жалал-Абадской области 6, в Ысыкульской области 1 и в Таласской области 1 случай. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 на сегодня составляет 2711 случаев.
из которых с выздоровлением за сутки стационаров выписано 7 медицинских работников и из домашней самоизоляции с выздоровлением выписано 68 медицинских работников. Всего по республике выписано с выздоровлением 1595 медицинских работников. Спасибо. О восстановлении после перенесенного ковид и пневмонии нам расскажет директор Республиканского центра укрепления здоровья Алтымышева Нурулия Алмазбековна. Нурулия Алмазбековна, вам слово. Здравствуйте, уважаемые граждане. С каждым днем все больше людей выздоравливает от коронавирусной инфекции, и на сегодняшний день уже выздоровело более 23 тысяч людей. Практически всем переболевшим нужно время для восстановления, реабилитации. И большинство людей отмечает, после перенесенного заболевания, у них отмечается затрудненное дыхание, одышка при физической нагрузке, которая мешает выполнению привычных видов деятельности, общая слабость, быстрая утомляемость, снижение физической выносливости и уменьшение мышечной силы. Особенно нужна реабилитация для людей, которые перенесли заболевание в средней, тяжелой и тяжелой форме. Процесс восстановления после заболевания коронавирусной инфекцией у всех происходит по-разному. Все зависит от тяжести заболевания и индивидуальных особенностей организма каждого человека. Для восстановления здоровья мы рекомендуем следующие простые советы. Хотелось бы остановиться на питании. Очень важно это полноценное, сбалансированное питание, которое способствует скорейшему выздоровлению и восстановлению организма после заболевания. Это мы рекомендуем каждый день выпивать побольше жидкости, лучше с добавлением лимона. Очень полезные компоты, морс, чай с лимоном, отвары шиповника и так далее. Обязательно нужно включать в рацион кисломолочные напитки, айран, кефир, который способствует нормализации состояния кишечной флоры. Рекомендуется употреблять нежирное мясо, говядину, курицу, индейки и другие. При этом мясо рекомендуется не стоит жарить, а лучше варить супы и бульоны. Как мы уже до этого же говорили, полезны фруктовые, овощные пюре, отварная рыба, яйца. И постепенно для восстановления в рацион питания можно уже добавлять более калорийные продукты с достаточным количеством белка, жиров, а также витаминов и минеральных веществ. Везде и всюду мы рекомендуем, да, мы говорим о том, что необходимо употреблять больше овощей, фруктов, зелени, в которых содержится большое количество витаминов С. Самым известным источником у нас является лимон. Но мы должны знать, что кроме лимона витамин С содержится в облепихе, болгарском перце, черная смородина, зелень, щавель, шпинат, петрушка, укроп. То есть эти тоже обогащены витамином С. И хотелось бы сказать, что необходимо ограничить употребление жареной, соленой пищи, острых продуктов, копчености, употребление сахара, также сладостей и сладких напитков. И обязательно необходимо отказаться от курения и употребления алкоголя. Очень большую роль в восстановлении после COVID играет физическая активность. Первые дни после выздоровления должна быть совсем небольшая нагрузка. Начинать нужно с медленной ходьбы, прогулки на свежем воздухе. По мере улучшения состояния можно увеличить время и скорость ходьбы. Прогулка должна длиться не более 30 минут в день. При средней и тяжелой форме заболевания необходимо проконсультироваться у пульмонолога или лечащего вашего врача о виде, объеме и длительности физической нагрузки. Если человек занимался спортом, фитнесом, то к занятиям нужно приступить постепенно, и постепенно можно увеличивать нагрузку. Также очень большую роль в восстановлении играет дыхательная гимнастика.
Дыхательная гимнастика помогает улучшить работу органов дыхания и повысить тонус дыхательной мускулатуры, которая ослаблена вследствие заболеваний. Дыхательные упражнения можно проводить самостоятельно дома. Для наилучшего результата стоит уделять дыхательной гимнастике по 10-15 минут в день. Можно в 2 или 3 раза это повторить эту гимнастику. И, конечно, дополнительно укрепить иммунитет помогут это здоровый сон. Спать после болезни рекомендуется не менее 8 часов. Полноценный сон способствует быстрому восстановлению и повышает нашу работоспособность. И в период выздоровления рекомендуется не переохлаждаться. Еще очень важно беречься от простуд, то есть надо правильно все-таки одеваться, исключить контакт с холодным воздухом. И хотелось бы остановиться на таком моменте. Переболевшим очень важно соблюдать все требования, санитарные требования, о которых мы говорили до этого. Это те рекомендации, которые мы давали. Это санитарное, это социальное дистанцирование, это соблюдение гигиены рук, это ношение масок. Это очень важно. Даже переболевшие, они должны соблюдать все эти санитарные требования. Избегать мест массовых скопления. То есть переболевшими тоже очень важно. Вот мы желаем всем крепкого здоровья, берегите себя и своих близких. Спасибо, Нурля Алмазбековна. Эми мүмкүн болсо мамлекеттик тилде кыскача маалымат алсак. Саламатсыздарбы, урматтуу жарандар. Бүгүнкү күнү COVID-19 оору менен 23 000 ашык киши уже айыгып чыкты бүгүнкү күнү. Көпчүлүк адамдар ооруп айыккандан кийин дем алууну кыйындашы, демигүү, алсыроо, тез чарчап каларын айтып турушат. COVID-19 оорудан кийин оорусунан организмдин калыбына келтирүү үчүн узак мөөнөттү талап кылат. Коронавирус инфекциясы калыбына келтирүү процессине ар кимде ар кандай өтөт. Ал дарттын оордугуна жана бир адамдын организмине жараша болот. Ооруп айыккандан кийин калыбына келтирүү дем алуу гимнастикасы, физикалык активдүүлүк, белок камтылган жана витаминдерге бай келген толук баалуу тамактануу зарыл. Ошондой эле өтө үшүп калуудан сактануу керек. Дем алуу гимнастикасы дем алуу органдарынын ишин жакшыртууга жана канды кычкылтек менен байытууга жардам берет. Физикалык активдүүлүк айыккандан кийинки биринчи күндөрү денеге көп күч келтирбөө керек. Бир аз басуу жана дайыма өзүнүн абалына көз салуу абзел. Жай басуу, таза абада күнүнө 30 мүнөттөн селдеткенден баштоо керек. Андан кийин толук баалуу тамактануу сезгенүү процессине тез арада жөнгө салууга, иммунитетин көтөргөнү түрткү берет. Күн сайын көбүрөөк суюктук ичүү керек. Компот, морс жана лимон, жалбыз шалфей, липа гүлдөрү кошулган чай ичүүгө болот. Биз дагы айтып кетет элек, корулган, туздалган тамак аш, өткүр даамдуу, ышталган азыктарды, шекер, тузду колдонуу чектөө керек. Ооруп айыккан адамдар бардык санитардык эрежелерди сактоону улантышы керек. Социалдык аралыктык кармануу, бет кап тагынуу, колду тазалаган сактоо керек. Адамдар көп топтолгон жерлерге барбаш керек. Ден соолукта болуңуздар. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр.
Радио каармандар, ушуну менен республикалык штабтын пресс борборундагы брифингти жыйынтыктайбыз. Сиздерге коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна жана республикалык ден соолукту чыңдоо жана массалык коммуникация борборунун директору Алтымышева Нурулия Алмазбековна маалымат берип өтүштү. Брифингди ТЗОдон ЛТР, КТРК, Лото 24, Пирамида, 5-канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Эл ФМ, 1-радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebook'тан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР жана 1 радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.